Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле «Адилеттүү жарандар» YouTube каналынын подписчиктери, хейтерлери, колдоочулары. Мына, жана эле тартып кеттим эле. Азыр мындай бакты пешком, Жеңиш сейил багынын пешком өтүп барайлы. Бул дарбаза жакында эле курулган, 2020 же 2021де, 2-3 жыл болуп калды ашып барса. Азыр жана мен айтып аткандай, мына, дарбаза уже сынып баштаптыр. Мына, петлясын көрүп атасыңар, мындай кылып алтылык зым менен байлап коюптур убактынча. Качан эле бузулган эле, качандан бери. Мына, бул жаңы дарбазасы, көрүп турасыңар, уже мына краскалары кеткен, заңдап баштаган. Ооба, мына, заңдап. Бул жаңы дарбаза болбосочу, 21-кылымда, 20-же 20-же 21-жылы курулган дарбаза. Акыбалын көрдүңөр. Эми мен эмне дагы айткым келет? Мына, өзүңөр көрүп тургандай, илгери могул жерде тиги карусель бар эле, мына, кичине карусель жок эле, могул карусель бар эле. Анан кийин ары жакта лодкалар бар эле, болду. Башка оюн зоок, аттракциондор жок эле да. Азыр көрүп атасыңар, могул жерде жаш балдар жол эрежени үйрөнө турган аянтча бар эле, бул жерде бильярд бар эле жабылган, могу жазгы кинотеатр, могу тиги футбол майданы жок эле. Могул жак толугу бак эле да, бак эле, парк. Азыркы күндү көрүп атасыңар, оюн зоок, аттракциондор толуп кетти. Бул албетте жакшы бир жактан, албетте бир жакшы, адамдар келет, эс алат, мына, тир атат, мына, качеляларды ойнойт. Мына, жаш балдарга ойной турган, эс ала турган мындай аттракциондор, мына, аябай жакшы нерсе. Бирок эмне эсептен болуп атат булар? Бул, мына, көрүп атасыңар, могу паркты ортосуга курулуп атат да. Дарактарды кыйып бул аттракциондорду куруп атат. Ордуна эми бул бара бара парк, оюн зоок, аттракциондор көбөйүп атат. Көбөйгөн сайын дарак кыркылып атат, ордуга отургузбай атат. Өткөндө эле бир ай мурун могул жерде дагы эки бакты кыйып кетти. Мына, азыр көрүп атасыңар, жаңы аттракцион коюлат экен. Кандай аттракцион, билбейм. Бул дагы бир тиги лодкаларбы? Моундай лодкалардан бир беш алты болуп кетиптир, жөн эле турат кээ бири мындай иштебей. Могул жерде дагы канча дарак кыйылган. Тигинде дагы, карусельде дагы ордуга санап чыккан экен балдар, тогуз дарак кыйылыптыр. Көрүп атасыңар, барган сайын дарактар азайып атат, оюн зоок, аттракциондор көбөйүп атат. А бирок наркы ичкериде эч ким баспайт да. Ал жаккачы кирип, тиги скамейкаларды, дорожкаларды кылып, скамейкаларды жасап койсо, ошол жерлерге барып эс алса болот. Азыр ушул эки аллеяны эки жагыга эле могу аттракциондор курулду. Мына, могу Байчечекке илгерки кафе эле, төрт стол батат эле, пиво сатчу эле илгери. Азыр кийин мороженое кылып, бара бара чоңоюп, чоңоюп, азыр мындай чоңойт. Эмне айтып кетким келет? Бул Байчечекей кафеге могул жерди бөлүп берген да. Карайсың депчи, карагыла, кандай сонун, мындай тегиз кылып, карап, ухаживать кылып өздөрүнүн. Буларды мындай айтканда мойнуга илип койгон да, карайсың депчи. Анан кийин мындай карап калган жерлерди карагыла, акыбалын көрүнүп турат да. Могу балмуздак, пингвин курулуптур, бирок булар дарактарды кыйбай, мындай эле тамды ортосунан эле, чатырды үстүнөн эле, ортосунан эле мындай тешип чыгарып коюптур, дарактарды кыйбай. Молодцы. Бирок мына мусор таштанды жатканды карагыла. Охо, кожоюн жок болуп атат да. Бул Кумска каратып койгон, Кумсу колу тийбей атат. Кумс башка нерселер менен алек. Мына карагыла, могу таштандылы, таштанды. Байчечекке сезонду жапты. Эми тиги дарбазаны көрдүк азырчы. Мурун ал жакта дагы мындай дарбаза эле да, кудду ушундай. Бул бак отургузулганда 60-жылдары отургузулган да. Бир орус айшенен бар эле, «Мы сажали комсомольцы» дейт эле да. Ошо ВЛКСМ эле да, комсомол атты да. Карагыла, мына СССР дагы эле мына орок балканы символу турат. Анан бул дарбаза эчтеке болбоптур, карагыла, турат. А тиги дарбаза курулганыга 5 жыл боло элек, уже бузулуп баштаптыр. Мына, достор, Жеңиш эл багынын наркы башынан бул башка чыктык. Ассаламу алейкум. Азыр мына бир аз басайын, могу мечит жака. Силерге дагы бир нерсе көрсөткүм келет. Мына жолдор оңдолду. Ушул мечитти жамааты биз айтып жүрүп, суранып жасап берди. Мына тротуар, кандай сонун тротуар жасалды бул жака. Илгери, эсиңерде болсо, мурдагы видеолорду көргөн болсоңор, могул бомбалагандай болуп кеткен эле бул жол. Могул жерде асфальт жок эле, адамдар жолго басат эле. Азыркы күндө мына сонун тротуар болуп калды. Муну жана айтып кеткен могу Байчечекейди балансыга берилген газон, могу мына газон, чөбү көк, жакшы. А бул жак жөн эле мындай каралбайт да. Эми карагыла могу таштандыларды. Таштандыларды карасаңар, могу таштанды, таштанды, полный таштанды, эч ким карабайт. Бул жака адам да баспайт, мусорун таштайт, кетет. Мына баклажкалар. Ушул жактарга беседка коюп, шахмат ойной турган, волейбол ойной турган, башка ойной турган нерселерди жасап берсе, бул жака дагы адамдар басып, мындай жакшы болот эле. Мына карагыла, эмне эле жолдон кетип атып эле кола ичип эле ташай береби? Мына бакты бир аз бир четин көрсөттүм силерге. Рахмат көңүл бурганыңарга.